Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an. Amin ya rabbal alamin. Урматтуу окуучулар, биз улуу имамыбыз, мазхаб башчыбыз Абу Ханифа рахматулла алейхинин Ал-Фикхул Акбар аттуу китебинен сабагыбызды улантуудабыз. Өткөн темада биз тагдыр маселесине келип токтогон экенбиз. Бүгүн Кудайым буйрса, Кудай Тааланын тауфик, жардам берүүсү менен мына ошол жерден сабагыбызды улантабыз. Кудай Таалам бардыгыбызга туура ишеним насип этсин, туура ишенимге бардыгыбызды бекем кылсын. Адашып жүргөн ага инелерибизди Кудай Таалам туура жолго салган болсун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вал-кадау, вал-кадару, вал-машиату сифатуху фил азали биля кайфин. Кадо, кадар, каалоо бул Аллах Тааланын эзелки сыпаттары, буларга кандай деп айтууга болбойт. Тактап айтканда, кадо менен кадар, каалоо бул Кур'ан, сүннөт, ижма менен бекитилген, такталган амал нерселерден болуп эсептелет. Кадо менен кадардын шариятта орду бар экендиги, Кур'ан менен келгендиги тууралуу биз жокоруда дагы силерге айтып кеткенбиз. Бул Кур'анда бар каза кадар тууралуу, Кудай Тааланын каалоосу тууралуу. Ошондой эле кадо кадардын хадистерде келгендигин дагы сиздерге баяндап өттүк. Ошондой эле ижмаул уммат бар. Бүт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын доорунан айталы, пайгамбарды көргөн адамдар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды көргөн адамдарды көргөн муундар бардыгы бир жакадан баш чыгарып, бир жеңинен кол чыгарып, кадо кадар бар, Аллах Тааланын каалоо бар экендигине ишенип, бардыгы бир пикирде болушкан. Ошондуктан бул не экен? Кадо менен кадар жана Аллах Тааланын каалоо бар деген сөз. Бирок урматтуу мусулман бир туугандарым, биля кайфин деп жатат Абу Ханифа рахматулла алейхи. Биля кайфин дегени мунун биз кандай экендигин, эмне экендигин биз билбейбиз. Ошон үчүн Имам Тахави рахматулла алейхи өзүнүн Ал-Акидату ат-Тахавия аттуу китебинде айтат. Мынтип айткан. Кадо менен кадар бул сыр дейт. Мунун маанисин жападан жалгыз Кудай Таала өзү гана билет. Мунун маанисин эч бир пайгамбар, эч бир периште дагы мунун маанисин биле албайт дейт. Биздин мойнубузга бул казо кадар тууралуу түшкөн негизги милдет, биз буга ыйман келтиришибиз керек. Ушул нерсе бар, ал кандай, ал эмне деген суроолорду бербешибиз керек. Эми китепти чечмелөөгө кайта турган болсок, кадо кадар булар омоним сөздөр. Омоним сөздү билесиздер. Бирдей жазылып, көп маанилерди туюнткан сөздөрдү не деп коет? Омоним сөздөр деп коет. Мындай нерсе биздин кыргыз тилинде да эле бар. Бирдей жазылат. Мисалы дайыма айтабыз, кой деген сөз. Кой деп бул жаныбарды дагы айтат. Кой деп бир нерсени башка бир жерге кой деген маани дагы түшүндүрөт. Ошол сыяктуу эле кадо менен кадарда дагы өзүнүн лексикалык бир канча маанилери бар. Мына ошолорду айта кетүүнү дагы бул жерде орундуу деп ойлойм. Эң биринчи кадо тууралуу сөз кылсак, кадо деген сөздүн биринчи эле мааниси бир нерсени дайындоо, өлчөмүн дайындоо, белгилөөдү айтат. Бул тууралуу ыйык Кур'ани Каримде улуу Аллах Таала мынтип айткан Фуссилат сүрөсүнүн 2-аятында. А'удhu billahi minash-shaytonir rajim. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayni. Allah аларды 7 асман кылып 2 күндө жаратты дейт. Мына ушул немеде өлчөмүн не кылды? Белгилеп дайындоо маселесинде келет. Экинчиси милдет жана лазым кылуу деген мааниде, милдеттендирүү деген мааниде. Мисалга Аллах Таала Исро сүрөсүнүн 23-аятында мынтип айткан. А'удhu billahi minash-shaytonir rajim. Wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Egen силерге андан башка эч кимге сыйынбоону жана ата-энеңерге жакшылык кылууну буйурду дейт. Мына ушул жердеги кадо деген сөз милдет кылды силердин мойнуңарга эмнени? Жападан жалгыз өзүнө сыйынууну жана ата-энеңерди урматтап, сыйлап, аларга жакшы мамиледе болууңарды дейт. Ушул жерде мына милдет кылуу, милдеттендирди деген сөз. Үчүнчүсү, ушул кадо дегендин дагы маанилеринин бири билдирүү, баяндоо деген маанилерди туюнтат. Мисалга Аллах Таала ыйык Кур'ан-ы Каримде Исро сүрөсүнүн 4-аятына минтип айткан: Аузу биллахи минаш-шайтанир ражим ва qada'na ila bani Israila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn. Biz İsrail'din urpактарына силер жер бетинде эки жолу бузукулук кыласыңар деп аян кылдык дейт, билдирдик дейт. Ушул жерде калайна, яне баянна, биз аларга билдирдик дейт. Бул тууралуу Тафсири Розини, Кушайрини карасаңыздар, ошол жерде Тафсир Кушайрини өтө жакшы келген. Экинчи, кадар деген сөздүн мааниси дагы эле ушул казо сыяктуу эле. Бир нерсени өлчөмүн белгилөө, дайындоо деген мааниде келет. Мисалга улуу Аллах Таала ыйык Кур'ан-ы Каримде Фуссилат сүрөсүнүн 10-аятында, бул тууралуу Тафсир Насафини карасаңыздар болот, мынтип айткан: Бисмиллахир-рахманир-рахим وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ سَوَاءً لِلسَّائِلِينَ. Жер үстүнөн тоолорду жаратып, берекелүү кылып, жер бетиндегилердин ырыскыларын 4 күндө тегиз бөлүштүрдү. Башкача айтканда дайындады деген мааниде. Бул суроочулар үчүн туура жооп дейт. Мына ушул аятта Аллах Таала дана каддара деген сөздү ушул бир нерсени өлчөмүн белгилеп, дайындоо деген мааниде айткан. Экинчи мааниси бул да эле казо сыяктуу милдет кылуу деген маанини айтат. Мисалга Вакия сүрөсүнүн 60-аятында Аллах Таала мынтип айтат: Аузу биллахи минаш-шайтанир ражим ва нахну каддарна байнакумул маута. Биз силердин араңарда өлүмдү милдет кылдык дейт. Ушул жерде каддарна дегендин мааниси милдет кылдык, фарз кылдык силердин мойнуңарга. Ошон үчүн ар бир жан бул дүйнөдө өлүмдүн даамынын ачыктыгынын, ачуулугун татат. Бул тууралуу Тафсири Куртубини карасаңыздар болот. Ошондой эле кадар деген сөз, казо деген сөз, кадо сыяктуу эле билдирүү, баяндоо деген маанини дагы туюнтат. Бул тууралуу Аллах Субханаху ва Таала Намл сүрөсүнүн 57-аятында мынтип айткан: Аузу биллахи минаш-шайтанир ражим фаанжайнаху ва ахлаху илля мраатаху каддарнаха минал габирин. Биз аны жана анын үй бүлөсүн куткардык, тек гана аялын азапка калуучулардын арасында болууну алдын ала кабар бердик дейт. Мына ушул аятта каддарна эмне экен мааниси? Биз ага айттык алдын ала, сен аялың кутулбайт деген мааниде. Жана ошондой эле кадо эзелтеден бир нерсенин болуусун билгендик маанисин туюнтат. Ал эми кадар деген сөз ошол Кудай Таала эзелтеден билгендей аны бул дүйнөгө жаратууну дагы айтат. Бизде ошол Ахли Суннат вал Жамааттын Ханафи багытында, Матуридин көз карашында дагы дал мына ушундай келет. Алымдарыбыз айтат, мисалга Матуридинин көз карашы боюнча кадо эмне десе, хуа илмуллахи таала ал-ашья азалан би илмихил кадим. Кадо дегендин мааниси Кудай Таала өзүнүн эзелки илими менен бардык нерселерди билүүсү дейт. Вал кадару ижадуху таала би кудратихил азалияти ма тааллака илмуху би вужудихи алал важхил мутабиқи ли тааллуқил илм. Эми кадар дегендин мааниси ошол эзелтеден Кудай Таала өзүнүн илими менен билген сыяктуу ар бир нерсени билгенде, ошону бул дүйнөдө өзүнүн убакты келгенде ар бир нерсени жаратууну айтат. Ошону казо кадар деп коет. Урматтуу окуучулар, кадо жана кадар жанагы айтканыбыздай калоонун негизи жана аят булар не болгон? Аят хадис менен, казо менен кадар жана калоо деген сыпат аят жана хадис менен такталган. Болгону булар эмне дедик биз? Муташабихат. Муташабихат сыпаттардан. Муташабихаттарда биздин мойнубуздагы милдет эмне эле? Өткөн сабактарда айтканыбыздай, жөн эле моюн сунабыз, тагдыр бар дейбиз, бирок анын кандай, эмне деп суроолорду койбойбуз деп жана эле жокоруда айтып кеттик. Ошон үчүн Вахб бин Мунаббих рахматуллаху алейхи мынтип айткан: тагдыр тууралуу ой жүгүрттүм дейт. Ор жүгүртүп таң калдым дейт да, ой жүгүртүп карадым дейт. Тагдыр кандай экен?
Таң қалдым дейді. Hiç ақылым жетпейді, таңырқадым дейді. Андан кейін қайра ор жүгірттім дейді. Қайра таң қалдым дейді. Натижада мынтип жиынтық шығардым дейді. Тағдырды ең жақсы білген, ал туралы сөз қылбаған адам дейді. Ким тағдыр туралы аз сөз қылса, иман келтіріп еле ошо менен чектеле турган болсо, мына ошол киши тағдырды ең жақсы білген адам деп жиынтық шығардым дейді. Ал эми тағдырды ең аз білген адам, бұл ал туралы ең көп сөйлеген киши деп жиынтық шығардым дейді. Ошон үчүн урматтуу окуучулар, биз тағдырға Кур'анда, хадисте келгендиктен ижма менен бүт алымдардын бир пикир менен, бир добуш менен бар экендигин, каза кадарынын бар экендигин биз эне кылышыбыз керек, айткандыктарынан биз ишенишибиз керек, анын кандай деп суроо деп анын артынан жүрбөшүбүз керек. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы Имам Табаронинин риваятында мынтип айткан: "Иза зукирал кадару фа амсику", эгер тагдыр тууралуу сөз болсо, силер сүкүт кылгыла деген. Мына ошол пайгамбардын сүннөтүн ихя кылып терилтишибиз керек. Ушуну менен амал кылышыбыз керек. Эми кайра китебибизге кайталым. Я'ламуллаху таала ал-ма'дума фи хали адамихи ма'думан ва я'ламу аннаху кайфа якуну иза awjadahu ва я'ламуллаху таала ал-мавжуда фи хали вujудихи мавжудан ва я'ламу аннаху кайфа якуну фанa'uhu ويعلم الله تعالى القائم في حال قيامه قائما فإذا قعد علمه قائدا في حال قعوده من غير أن يتغير علمه أو صفته ولا أن يحدث له علم ولكن التغير والاختلاف في الأحوال يحدث في المخلوقين. Сөз қотарып алалым. Аллах Таала жоқ нерсени жоқ кезинде жоқтық сыпаты менен билет. Жана жаратканда кандай болоорун да билет. Бар нерсени бар кезинде барлык сыпаты менен билет. Жана анын кантип жоқ болуусун да билет. Тик турган кишинин тик турган абалда тик турган сыпат менен эмне кылат? Билет дейт. Анан жана анын эгер ал отурса, отурган абалында отурган деп билет. Илими же сыпаты өзгөрбөстөн жана жаңыдан илим пайда болбостон берет. Бирок өзгөрүү жана абалдардын ар башка болуусу бул жаралмышта жаңыдан пайда болот дейт Абу Ханифа. Кыскасы Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул сөзү менен Аллах Тааланын илиминин толук экендигин бекитүүнү максат кылган. Эч кемчиликсиз, кынтыксыз экендигин эмне кылган? Бекитүүнү максат кылган. Демек Аллах Таала эмне болгон, эмне боло элек, эмне болот, кандай болот, баарын бир учурда билет. Муну жокоруда айтканбыз. Мисалга, эгер Аллах Таала бул экөөнү, эгер дейт да, мисалга, эгер асан жума күнү бар болуп, 6-чы күнү өлсө, Аллах Таала бул экөөнү бир учурда эзелтеден билген жана илими түбөлүктүү. Onu ezelteden bilgen. Asan cuma günü törölöt, subota günü misalga ölöt degen. Bol turalı jogoruda dagın emne edebиз? Allah Taala'nın alim degen sıfatında bayanda ötkönбүз. Emi Allah Taala'nın ilimi toluk kemçiliksiz ekendigini Kur'an'dan dalil keltire turgan bolsok, Allah Taala Saba surösünün 2. ayatında mintip aytat. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا. Allah Taala жерге түшкөндөрдү да, андан чыккандарды да, асмандан түшкөндөрдү да, ага көтөрүлгөндөрдү дагы билет дейт. Башка аятта Allah Taala Бакара сүрөсүнүн 77 аятында мынтип айтат. أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Allah alardın jaşırıp жаткандарын жана алардын ашкере кылгандарын да билип турарын алар билишпейби дейт. Алар билишпейби дейт. Биз бир ишти жашыруун кылабызбы, ачык кылабызбы? Кудай Таала бардыгын билип турат дейт бул аят. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандарым, урматтуу инилер, эч качан мен жалгыз калдым, мен күнөөш кылсам эч ким билбейт деген түшүнүккө барбаш керек. Кудай Таала биздин ачыгыбыздагы, жүрөгүбүздөгү оюбузду дагы керек болсо Кудай Таала билет. Ошондуктан Кудай Тааланын сыпаты не дейбиз? Алим деген сыпаты бул эзелки жана түбөлүктүү бардык нерсени билет. Башка аятта Аллах Таала эмне дейт? Валлаху бикулли шейин алим. Нур сүрөсүндө Аллах бардык нерселерди билүүчү дейт. Урматтуу окуучулар,
Мына бул аяттарга назар салсак, Аллах Тааланын барды да, жокту да, мүмкүндү да, мүмкүн эмес экендиги да билгенин, айдан ачык экенин не кылабыз? Билгенин, айдан ачык экендигин көрөбүз. Байкап турабыз бул аяттардан. Аллах Таала башка аятта мынтип айтат. Бул Ан'ам сүрөсүнүн 27-28 аяттарында келген. Аузу биллахи минеш шайтанир ражим. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Eğer de sen alardın ottun aldığında turguzulgandığın körgön bolsoň, alar ne deyt? Attın biz kayra artka kaytarılsak, anda biz egemizdin ayaklarını jalganга çıkarbayt edek, jana momundardın katarında bolor elek, deşet deyt. Jok, alar murun emneni jaşırıp kelişkeni aykın boldu. Birok alar artka kaytarılsa da, anda alar özlerine tıyıu salıngandarga kayradan ele barışmak, ankeni alar jalgançılar deyt. Urmatlı okuçular, mına bul ayatqa nazar salıp karasak, Allah Taala'nın özünün ezelki ilimi menen kapırlardın kıyamat gününde tozokta turgandıkların, alardın süylөгөндүктөрүn жана жалган süylөгөндүктөрүn bilgenligin ne kılabız? Bilgenligin baykaybız. Oşonda ele bul ayattagı birok alar artka kaytarılsa, anda alar özlerine tıyıu salınganга kayradan ele barışmak degen жерinde Allah Taala alardın bolo elek jana bolboy turgan nerselerin dagы bilgenligin ne kılabız? Baykaybız. Demek, urmatlı okuçular, Allah Taala'nın ilimi toluk, malumatlardan özgörүүsü menen Allah Taala'nın ilimi emne bolboyt? Özgörüböy turgan bir ilim. Al эми mahluklardan sıfatlarında özgörүүлөр da bolot. Jana abaldardın ar başka bolusu da bolot. Misалы bir orundan başka bir orunga köçүү, turuu, oturuu jana başka uşul siyaktуу nerseler. Oşonduktan urmatlı okuçular, biz Kuday Taala'nın ezelki alim degen sıfatını ne kılışыбыз керек экен? İşenişimiz gerek. Kuday Taala bardıq bizdin kıymal hareketlerimizni bilip turat. Urmatlı okuçular, uşul jerde toktotolu, kıska, nuskaraq bolsun. Kuday Taalam bardığızga tuğra түшүнүк bersin. Bekem iman, ıklas, insap, tofuk bersin. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.